Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Эң биринчи катталуучуларга ыраазычылык билдиребиз, анткени алар бизге подписаться болуп катталган. Ошондуктан биз баарыңыздарга катталып кетүүңүздөрдү суранып кетебиз. Урматтуу көрүүчүлөр, кечээ күнү 18-февраль болгон, кадамжайда кечки валюталарды, кадамжайдагы бир аз өзгөрүштөрдү көргөзүп кеткенбиз. Челлендж боюнча дагы кыскача түшүндүрмө берип кетейин. Кимдир бирөө негативдерде жазыптыр. Бул челлендж дегени кандайдыр бир өзүнө кыска убакытта цель койгон дегени, как жарыш сыяктуу. Ошого деген, урматтуу көрүүчүлөр, муну туура эмес түшүнүп калбаңыздар. Мен төмөндө телефон номер калтырганмын, ошого 20 сомдон ашык салбаңыздар десем, көбү түшүнбөй калыптыр: сен жалынып жүрөсүң, жалдырап жүрөсүң деп. Жок, эгер ошол адам мени алдымдан чыкса, эгер ошондо которгонмун деп, мына, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн десе, мына мен берем. Мына ушундай салфетка, бул өзүбүздүн Кыргызстандан чыгып жатат мындай салфеткаларчы, влажный салфетка деп. Мына, ишенбесеңиздер, бул жагын ачып окуңуздар. Эми мына брендти дагы интернеттен карап көрүңүздөр. Бул өзүбүздүн ата мекендик өндүрүш. Бир жагынан акча өзүбүздө калып атат, салым кошуп атса, ошондой эле 5 сому ушундай жардамга кетет. И 5 сому мен портер алам, туугандар. Алганда да портер эки алам. Бул как соода сыяктуу, бул как деловое предложение. 20 сомго эгер кимге туура келсе, алыңыздар. А эгер кимге туура келбей, жок, мен 20 сом мага керек, 20 сомду мен көп иштерди, көп жумуштарды бүтүрөм дегендер болсо, анда макул, биз унчукпай калып кете беребиз. Ошо торговый базарындагы кызыктарды баарын көргөзүп кетебиз. Мунун дагы, бул жөнүндө дагы сонун видеолор чыгарабыз, ошондуктан биз менен чогуу болуңуздар. Бүгүн 19-февраль, күрүч базарларды бүт баардыгын көргөзүп кетебиз и алдыбыздан чыкканча тааныштарга сунуштап кетебиз. Мына, 5 сому как жардамга кетет и 5 сому биздин өзүбүзгө калат. Мынакей, көрүүчүлөр, мына сразу эле кечээ негатив жазгандарга айтып түшүндүрмөй коеюн. Мына акебиз, бетин чыгаргым келбеди, себеби видеого түшкүлөр келбейт. Ак Турпак айылынын тургундары кандай берешен экенин түшүнүп коюңуздар. Мына, мына акем бирөөнү алды, мына акем сразу 500 сомдук алды. Мына болот экен го десе, кыска сиздерге жыйынтык. Торговый мал базарына ушул жерден түз кирип кетет. Караңыздар, аябай жакшы оңдоо иштери жүрүп жатат. Бул жакта дагы мына көмүрлөр, отундар сатылып жатат. Урматтуу катталуучулар, сиздерге сонун бир жарнаманы жарыялап кетебиз. Мына үйдү көрдүңүздөр, бул жагы 18ге, мындайча 15 болуп түшкөн, 18ге 15. Үй аябай чоң, ошондуктан мен бат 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 сүйлөп, азыр көргөзүп кетишим керек. Мына пескоблок урулган, 25 сотик жер, Баткен облусу, Кадамжай району, Ак Турпак айыл аймагы, Жаш Тилек айылы, Масалиев көчөсү, 39-үй. Мына ушул үй сатылат экен. Урматтуу туугандар, шашпай бир аз көрүңүздөр, угуңуздар, баасын айтабыз. Пескоблок сонун болуп урулган, бул жери гараж болгон и бетондордун дагы асты 1 метр чукуланып туруп, төрт катар арматура коюлуп, токулуп, андан кийин куюлган экен. Бүт акба терезелер коюлган, эки кабат үй, экинчи кабаты дагы бүтө элек, бир аз иштери калган. Ал үй асты алты комнат, үстү беш комнат, ошондо 11 бөлмөлүү үй болуп калат экен. Мына, Масалиев 39. Бул үйдө бүгүнкү күндө эч ким жашабайт, ошондой болсо дагы бүт баардык шарттары менен бүткөн. Мына душ, караңыздар. Эми мен темир эшик коюлган, мына көрдүңүздөр. Баасын сөз арасында айтып кетемин: 6,5 миллион сом кеми бар. Жүрүңүздөр, бутту чечейин. Бисмилля рахмани рахим. Мына үйдүн ичини көрүңүздөр, өтө сонун болуп бүткөн. Андан кийин бул жагына кириңиздер. Мына бул жагы дагы кухнясы, о түтүн чыга турган тешиктен да тешикчени калтырылган, сөзүмдү таппай калам. Бул бөлмө дагы бүткөн. Андан кийин бул жак конок тосуучу бөлмө экен. Мына караңыздар, үй аябай чоң да, ошого рекламам дагы бир аз узарып кетиши мүмкүн. Ошондой болсо да көрүп коесуздар, 6,5 миллион сом кеми бар. Мына толук видеосу ушу Кадамжай Медиа Ютуб каналынан көрөсүздөр. Төмөндөгү телефон номерлерге чалсаңыздар, сиздерге толук видеонун ссылкасын жөнөтөт. 6,5 миллион сом кеми бар. Суунун боюнда үй, баардыгы бүткөн, эң жакшы. Эшик терезелер коюлган, эки кабат үй. Менимче, 6,5 миллионго татыктуу эле деп ойлоймун. Эми бир аз кемитип бериши мүмкүн. Мына бак, 25 сотик жери менен бүт баардыгы эгилген мына баккачы. Кыскасы, көрдүңүздөр, төмөндөгү номерге чалып, кайрылып алсаңыздар болот. Уйлар канчадан болду, ака? Уйлар канчадан болду, ака? 110 болду. 110 болуптур. Мына ушул кунажын уй торпогу менен. Мына кеттик. Мына торговый мал базары. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Жакшысыздар? Базардагы өзгөртүү киргизипсиздер, а? Жанлы базар. Көз тийбесин, чоңоюптур мына. Адамдар да көбөйгөн. Кадам жаймеде. Рахмат, мына ушинтип жакшы тосуп алышат, мына караңыздар. Эң биринчи эле биз бул жакта вот майда малдардан баштайлы. Майда малдардан баштайбыз. Ассалому алейкум. Кочкор ака, бул? Канча деп атат? 20 000. 20ден. Айтылышы 20 000, а? О. Суралыш канча болуп атат? Эми жабышып калыптыр. Чыкпайбы бул же? Ана кетат. Канча сурап атасыз? Сизби? Я бул аканы тааныйм, мен бул акадан мен неме кооздогон, уялат азыр бул. 12 000 деп жатат, а, жакшы. Мен тартпагын дейт. Койлор канчадан болуп атат, ака? Булар ар түрлүү болуп атат. Эне бала экен, а? Эне баласы янында. Канчадан немелери? Орточолору. Орточолор 15 деп турабыз. 15, а. Эне бала козулар 15 миң экен. Майли, базарыңыз берсин. 19 000 бар бар экен. Битте кой алып чогуу шер кылам, он козу бар бар. Бар бар экен, кетип калам азыр. Бар бар экен. Канчада атат ушун, ака? 30? 19. 19, а. 19 миңге соода болуп атат экен мына. Козулуу кой. Тантык найнык дей берип, мына бир көзүңүздөр тийген окшойт. Же каттыраак бирөөңүздөр каргагансыздарбы? Тилим ушундай кичине чүчү-пүчү сүйлөп калдым. Канчада атат ушуну? 20, 15ке сурап атат. А, жакшы. Ыргачы бул, а? Кочкор козу экен, 15 миңге мына соода болуп атат мына. Уразмак карты жакшылар. Байкелери мына турат мына. Жакшы. 15 миңге соода болуп атат. 15 миңге. Азымбек. 5 козу алып бериң экен. Торговыйда мына козулар көргөзүп кетебиз. Ассаламу алейкум. Сөгүнбөң тасы, сөгүнбөң, мына видео кетип атат мына. Торговыйдын эли кандай меймандос дешпесин анан кийин. Канчадан болуп атат? Айтыңыз. Я. Аксакал, ассаламу алейкум, кандайсыз? Ден соолуктар жакшыбы, түзүкпүсүз? Койлор канчадан болуп атат? Менем тамаша келдим. Базар хейла түшүптүр. Арзан. Түшүппү? А, жакшы, мына аксакалдын сөзүн угуп коюңуздар. Семиз баалыям 70ке чайып кеткенинде азыр 45ке түшүп калыптыр. Негизи бул базар өзү баракалуу базар, а? А, жакшы. Канчадан өтөт экен ушул козуларды? 9, 10, 13ке эти балары 13. А, жакшы. 8 менен 13 миңге машина майда. Ыргач козулар 8 миңден. А, жакшы. Базарыңыздарды берсин, макул. Балалуу койлор чыгып туруп караңыздар. Мына. Канчага сурап атасыз, ака? 22. Кочкор козу. Кочкор козу дегенде чоң эле кочкор болуп калган мына. 22 миңге соода болуп атат экен мына. 22 миңге жакшы. Уш айдаңыздар мына. Жиберсиздер. Ассаламу алейкум. Канчадан болду бул? Канча? 21 000 болуп атат. Балалуу кой 21 миңге соода болуп атат экен мына экен мына. Козулуу койлор. Жакшы. Кочкорлор канчадан болду, ака? Кочкорлоруңуз канчадан, ака? Сатылышы 20 миңден кеми бар экен мына. Ушун канчага сурап ушу көктү? 19 миңге суралып тур мына. Козу кочкорлор экен мына. Жакшы. Ассаламу алейкум. Булар кочкорлорбу, кочкор коз? Ыргач козулар экен, а? Канчадан болду, ургаачы козулар? Үлгүрчүгө 12ден, эки тасыны 13төн сурап атат. Жакшы, 12 000, 13 000ден экен да экөөнү. 12 000, 13 000ден экен, жакшы. Торговый мал базары. Мына караңыздар, мына. Ассалому алейкум. Жакшы, ака, бул жерде только ургачы, эркек аралашпы? Андан буягы ургач. Ургач, а? Канча болуп атат эркеги, ургачысы, айтып коесузбу? Эркектер 15тен. 15тен, а? Ургачтар 12ден. Короодун ичинде эм бар, ошондой. Жакшы, рахмат, мына. Эне бала койлор бар, 20 000. Эне бала койлор 20 000 сомдон экен. 18ден бербей атам. Рахмат, ака. Даң жооп берип койдуңуз го. Такалардан тартып коюңуз да. Жүрүң, кана. Шуну айт, тартабыз да. Кана. О, кеттик анаке, мына. Кана. Шопур өзүбү? Же уялтпаңыздар эми. Таканы тартабыз. О, айтың, бала кыжалат болгон экен, сиз тартпайм. Баларын айтыңчы. 20, 11. Сизден айтайын. Мынасы 20, а? Мунусу. А, мунун мүйүзү чоң болсо, мен чоң деп ойлоптум муну. Серке экөө тең, а? Бири така. Мунусу така. Мына карасы така. Така, бул серке. Бул өзү дуктур о. А, доктор. Гарантия. Жакшы, базар жок мына. Ошондо дагы бир ката айтып коюңуз, кимиси кымбат болуп калат? Серкеси кыймат. 20. А, мунусу 15 тең. Телефондон Жакшы. айтың, силер чалышат. Жок, эй, андай дебеңиз. Келиңиз да, айтып коюңуз, эмне бул? Я бул сатып берем. Канча сатылды? 5,5 миң сурап атат. Ыргачы улакпы? Ургач улак. Семиз. Жакшы. 5,5 миңден экен, жакшы. Эчкилерчи? Мына буякта. Өзү да тапта бересиз. Буларды 10 миңден сурадым. 10 000ден, а? Жакшы, 10 000 сомдон экен. Суралган боо 10 000 сомдон, а? Жакшы. Суралган боо 10 000 сомдон экен. Ана улактар. Ассаламу алейкум. Улактар канчадан болду, атакелер? Улактар. Ассаламу алейкум. Улактар канчадан? Ыргачылар, а? 4000 сомдон экен, берилбептир. Жакшы, базарыңыздар берсин. Кадам Жай медиа, баягы эле өзүнүкү. Жайдары. Ассаламу алейкум. Козулар эркек ыргачы аралашпы? Аралаш, аралаш. Канчадан болуп атат ыргачылары? 10дон кеми бар дедим. Эркектеричи? Эркектерин 11ден дедим. Жакшы, базарыңыз берсин, а? 12, 13тен. 10 000ден, 9000ден, 13 000ге чейин экен. Мына экен. А, базарыңыз берсин, а? Мына жакта немелер бар экен. Ассаламу алейкум. Ака, бул аралашпы? Кочкор канча болду, ака? Кочкор канчага алдыңыз? О, бой. Кочкор канчага алдыңыз? Канчадан? 50ден ками бар экен мына кочкорлор. Куйруктарын тартайлы, мына куйруктарын, а? Куйруктары. Мына кой, ака? Булак пычма окшойт. Пычмабы? Пычма канча? 28 миң экен. Ассаламу алейкум. Канчага сурап атасыз, ака? Бериң. Канча болду? Байлап коербу? 23. 23 000 болуп тур мына. Бериң деген соода болуп атат мына. Калганын Кудай берсин. Канча болду, ака, ушу? 20 кылдылар. Бербедиңиз, а? 20 000 болуп тур. Эки тишпи, төрт тишпи бул? 20 000 келиптир, берилбептир. Кочкорлор чоң кочкор. Канча болду, ака, үч кочкор? 22 000 баага барды үч кочкор. Киргизип кетели мына. Неме канал? Кадамжай медиа. Кадамжай район, Ак-Турпак айыл аймагы. Кочкорду айтың, ака, кочкорду. 25 000. Айтылышыбы? Эми чай инсап менен сиз арзан айтып койбодуңузбу? 25 000. Суралыш канча болду? 22 000 сом болду. Жакшы, базарыңыздар берсин, а? Ака, бу чырайлуу козуларыңыз канчадан болду? Үчөөбү? 34гө? Канчадан болуп калат ошондо? 17 миң. 17 миңден, 17 миңден сатылыптыр мына ушул эки кочкор мына. 15тен сура десе, сурай албадыңыз эми. 17 миңден сатылыптыр, бирок чырайлуу экен да кочкорлор. Сиз канча болду экен? Сиздин тартып коелу мунусу. 27 ками. 27 000 кеми бар экен. Жакында жүнү алынып, кийимдери чечилип. Ооба. Мына дагы порода кочкорлор окшойт. Арашанбы ошондо? Чыңгыз калай көрсөтүп, Арашан. чечип коет, чакырып туруп базарга. Канчадан болду булар? Соода кылы элек. 65тен кеми бар. Жалгыз жалгыз, а? Базарыңыз берсин, а? Ассаламу алейкум, аксакал. Кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Түзүкпүсүз? Аксакал, кочкор канча болду, кочкор? Кочкор эмес, соолук экен бул. Е, кечире, соолук экен. Жаш карап. Канча болду соолук? Соолукту базарда 23 миң кылып атат. А, жакшы. 23 000 бага барыптыр, а? Базарыңыз берсин мына, аксакал. 23 000 болуптур. Ошо мал көп. Мал анча көбөйүптүр. Ассаламу алейкум. Дос, мына ушу канча болду? Айтылыш канча ушунун? 35. Суралды ушун? 35 000, 30 миңге сурады. Мыналар канча болду, билесиң? Ассаламу алейкум. Канча болду ака кочкорлоруңуз? Айтып кетиңиз. 60 миңден булар. Суралдыбы булар? Мен алам. Базар суралдыбы? Сураштыбы? Баа кылыштыбы? 60 миңден кеми бар экен мына. Кочкорлор мына. Мынакей. Ассаламу алейкум. Кочкорлор бу жерде койлор экен, а? Канчадан кочкорлор? 20дан кеми бар, 22ден кеми бар. Мынау дагы кочкорбу? Жок, ал ыргач. Ыргач экен, ушулар. 20 000, 22ден экен да? Жакшы. Базарыңыздарды берсин мына. Торговый базары. Бул жакта да сеткен адам болор бу. Аябай сонун кылып навестерди коюп, мындай кылып караңыздар, сонун кылып оңдоп коюптур.